Обратите внимание на девушку, стоящую рядом с Бабановым. Это дочь находящегося в бегах одного из лидеров узбекских сепаратистов Махамад Расула Абакжанова, который имеет непосредственное отношение к развязыванию кровавой резни в 2010 году. После трагических событий Бабанов, понятное дело, не просто так взял дочь Абакжанова в свою партию, включил в список на местных выборах, и она стала депутатом Узгенского городского кенеша. Была Дилраба и в парламентском списке кандидатов на парламентские выборы 2015 года. Однако Бабанов уговорил ее идти на выборы с другой партией своего друга Карганбека Самакова. И теперь она в списке Конгресса народов Кыргызстана. Вот такая хитрая комбинация. За деньги он ведет во власть его дочь Абакжанова Дилрабо, чтобы обогатиться и получить голоса узбекской части протестного. Сейчас Дилрабу, хоть и числится в Конгрессе народов Кыргызстана, ведет в Узгене агитацию за партию «Республика Атажурт». 6 май күнү Өзгөн шаарынын Манас көчөсүндө жайгашкан Турсунбай ата магазининен просроченный продукциялар чыккан. 102 чакырганмын, наряд келип, өздөрүнүн жумушун аткарып, мыйзам ченинде чара көрүлөт деп кетишкен. Ошолор боюнча кандай иш жүргүзүлүп атат деп сурасам, тиги келип калды, жанагы Мерседес Бенстин айдоочусу жана «Кыргыз элим дебегин» деген жигит. Ал менен сүйлөшүп атсам, кайдан жайдан келген билбейм, тиги Диля деген адвокат экен. 2019-жылдын 6 май күнү кечки саат 7лерби, 8ге жакын магазинге ифтарлыкка, ооз ачарга суу алайлы, майда чүйдө кылайлы деп барышып, ошол жерден жок жерден өзү эле барып алып, баягы магазинчиге сүйлөнүп аткан жеринен баламды тартып чыгып: «Мынияка чык, мынияка, сен кимсиң, атың ким? Мына жаранды таанып алгыла, кыргыз эли, мына бала, мына экөөнү таанып алгыла», — деп, машинелерибизден бери видеого тартып, «Мына экөөсүн таанып алгыла, кыргыз эли, мени общественный жерде оозго алгыс сөздөр менен сөгүп атат», — дейт. Бирок ошол убакытка чейин ошо видеосунда бир сөккөн эмес экен. Анан кечээ больницадан чыгып келип, үйдө отурган кезимде укама бир неизвестный номерден, бейтааныш номер, номери чыкты, бирок бирөө чалып: «Мен Бауыржанмын, мен сени РОВДда күтүп турам, кечеги шеригиңди алып тез жетип кел», — деп мына жерге чакыргандан, эми балам жаш бала, 16га чыккан эле бала. Ал жаш баланы мен өзүм жетелеп, өзүн жөнөтүп койгонго коркуп, эми каны кызуу бала бир мушташа кетишпесин деп, өзүм келгем укам менен бир. Укам артынан видеого тартып, дагы урушуп аткан жеринде мен жанына басып барып: «Эй, укам, өчүр, камераңы өчүр», — десем эле, ар немени сүйлөнүп, анан сыртка чыгып аткан, анан коридор, тергөөчү бош эмес экен, коридорду туруп, ушу менен бир балакетке жолукпайлы, уруша кетпейли деп, сыртка чыгып кетип аткан учурубузда немеде артыман келип туруп, колунда бир темир таякча менен уруп, ар жериме, чачыман жулуп, анан ошол жерде бир темирге итерип да. Мени сөккөн бала Дилянын эмес баласы экен, а берки иниси экен. Получается, булар ошол Абакжанов Махамад Расулдун бир семьясы экен да. Кайдан жайдан пайда болгон, именно ошо Өзгөн шаардын РОВДсунун ичинде мына кечегиден калган колун аймалап, колу менен чаап, буту менен тээп, ооз алгыс сөздөр менен сөгүп сагып, провокация кылып туруп, тилдеп салды. «Кыргызстан эли дегин» деген. Сен эмнеге бөлөсүң сен? Сен бөлүп атпайсыңбы? Сен Кыргыз элим, Кыргыз Республикасынын аймагында жашаган баардык адамдар кыргыз элим болуп эсептелет. Каерге жазып коюптур? Ар бир адамдын атын айтайынбы? Ар бир улуттун атын айтайынбы? А? Каерге жазып? Жок, сен кимсиң? Мен кыргыз элим дейм мен. Түшүндүңбү? Дагы бир жолу айтам. А эмне айтасың сен? «Дебегин» деп. Дедим. А? «Дебегин» деп эмнеге айтасың сен? А? Сага кандай эмес? Мага коюп сүйлө. Башы. Мага коюп сүйлө, пидорас. Сөгүнбөй сүйлө. Жак оозуңду. Ал алаңа. Албайм мен. Алдап атам сага. Албайм. Албайм. Алдап атам. Албайм. Ачыңдаба. Алдап атам. Сен кимсиң өзү? Ачыңдаба. Эй, Ачыңдаба. жок билет. Сен кимсиң Оозуңа деп карап атам. сүйлө. Түшүндүңбү? Кимсиң сен? Колуңду ал кайра. Сен кимсиң? Колуңду ал. Уяты жок десе. Эми бул жакка келип алып, Жок, пидорас, сука. оозуңа карап сүйлө. Бети жок. Мен сенин оозуңду жырдырам, шашпай тургун. Сенин оозуңду жыра турган адамдар бар, түшүндүңбү? Ажылдаганды сен. Нетип турам, не жөн, нетип турам. Ажылдагансың сен, оозуңду жыртыратып жырат. Мен эркек экенмин, азыр теңелбейин деп атам. Оозуңду жыра турган аялдар бар, түшүндүңбү? Оозуңду жыра турган, башыңды жуа турган адамдар бар. Колуңан дагы, колуңан, ажылдаган десең. Мен сага айттым. Мен сага айттым, эмне кыласың деп. Оозуңду жура турган адамдар бар. Сен ооз мойнуңду жула турган адамдар бар. Провокация кылган. Анан ажылдап аткан оозун жапкыла анда. Ажылдаган. Адамдарга чара көрүү, сотрудник. Мына коомдук жайда оозгалык сөздөр менен ар намыска шек келтирди мына аял. Уялбай. Уяты жок, ушундай уяты жок адамдардан Кудай сактасын да. Дагы бир ажылдабайсызбы? Я. Сиздин тилиңизди жула турган адамдар бар, буюрсачы. Блядь! Тилиңизди жула турган адамдар бар. Козел, блядь. А, дагы сөк, Мыяка кел. Дагы сөк, Мыяка кел. Сөк дагы, Мыяка кел. Сөк дагы. Мыяка кел дейм. Мыяка кел. Колуң ал нары. Мыяка кел. Колуң ал. Мыяка кел дейм. Мыяка кел дейм сени. Эй, сен эмнесиң? Эй! Сен Шашпай эмне? тур, мен сеничи Сен эмне? мыйзам чегинде чара көргүзөм. Мен эмне деп атам сага? Түбүңө жетем мен сени, шашпай тургун. Шашпай тур. Кана берки бала кечеги. Жок, сыртка чыкпай чара көрбөйсүңөрбү мынага? Кана берки бала. Мен 2 күндөн бери жүрөм. Чыгып алгы сыртка. Анда турат. Ушул жерде турам мен. Чакыргыла берки дагы баланы. Уяты жок десе. Чоң эле аял. Мен сени Уяты жок, бети жок десе. Эй, өчүрөсүңбү, сука? Өчүрө албайм мен. Өчүр, сука. А, дагы сука. Айт, айта бер. Өчүр. Сүйлө дагы. Мен мына эшек. Энеге асылбай сүйлө. Эне туулбай, эшек тууду беле сени? Сени эне тууган эмес, сени ит тууган. Уктуңбу? Ушул сөзүңө жооп бересиң. Жооп берем. Жооп бересиң. Жооп берем. Жооп бересиң. Бездействие мына сотрудник целый мына жерде бир армия турат ушул сотрудниктерге. Сага мыйзам бирдей, мага Баардыгыбызга мыйзам бирдей. Кыргызстанда мыйзам бар. Баардыгыбызга бирдей. Уктуңбу, эшек? Уктум. Уктуңбу? Өзүң эшек. Колуң көтүңө тыгып коем. Шашпай туруп. Шашпай тур, сөзүңө жооп бересиң, ар бир сөзүңө. Сага тең келе турган адамдар бар. Шашпай тургун. Мен го эркек бала экенмин, сен аял экенсиң. Сага тең келе турган адамдар бар. Я могу жерде туруп турайын азыр. Кана мына чара көрбөйсүңөрбү? Кана берки кечеги бала, сотрудник, начальник кана, ким? Балдар кетти. А? Шеригин алып келсин. Ошо шерин күтүп турам мен. Мына сыртка чыгып күтүп турсаңыз болот. Просроченный продукцияны уялбай сатат. Мен сатуучу эмесмин. Каалаганың дейт, мен сатуучу эмесмин. Анан кимсиң сен сатуучу болбосоң? Анан эмне кылып жүрөсүң бул жерде? Тартипти тартып атканыңа келдим. Сөзүңө жооп бересиң, ар бир сүйлөгөн сөзүңө жооп бересиң. Жооп бересиң. Жооп бересиң. Сага тең келе турган адамдар бар. Лицоңду баардыгы көрсүн, сенин лицоңдучу. Сүрөтүңдү да баардыгы көрсүн. А, Алып келгин. Жакын алып келгин. Эмне кыласың? Алып келгин мен. Эмне кыласың? Энеңдин кылам. Энеге асылбай сүйлө. Энеге асылбай сүйлө. Энеге асылбай сүйлө, ажылдаган. Эй, Э, сен колуңду тартып сүйлө демек сени. Колуңду тартып сүйлө, ажылдаган. уктуңбу? Кутуң сынсын илайым, тепкен кутуң. Кутуң сынсын, уктуңбу? Сени тебе турган адамдар бар. Сен эмне? Сени тебе турган адамдар бар. Блядь. Бутуң сынсын илайым. Сенин бутуң сынсын. Сенин бутуң сынсын, эй. Отту мен неме кылбагын сен. Тарттың, а? А? Тарттың, а? Шашпай тургун мен сени. Эч нерсе болбойт. Токтоңуз. Жарым аялдамасын. Жок, эже, качың, ана жака барам мен, эже. Теңелген жокмун, асылып атат, мен эч нерсе кылган жокмун. Видео материал бар менде. Сен өзүң провокация. Видео материал бар менде, баардыгы бар. Тартуу съемка кылып атам. Өзү провокация кылып атат. Мына баардыгын тээп, жулкулдат. Сен протокол атасың, же болду. Э, чара көрбөйсүңөрбү, Бауыржан, Бауыржан дебей. Жок, чара көрбөйсүңөр, мен кечээден бери жүрөм ушул жерде. Э, анан просроченный продукция сатып атат. Коомдук жайда асылып атат. Ар намысына шек келтирип атат. Мына аял келип алып, РОВДнун ичинде провокация кылып атат. Э, жанатан бери тилдеди. Ана Бауыржан, Бауыржан десең, эмне айтасыңар мага? Э, ушунча адам туруп чара көрбөйсүңөр. Кана берки шериги? Чара көрбөйсүңөр, чыгып кетип атат. Алып кетип кетишти го, чара көрөбүз деп. Көрсүн чара. Эшек жайлоо болгон экен да, кааласа просрочный сатып, кааласа коомдук жайда мазактап, кааласа бул жака келип алып тополоң чыгарып.